Устаз, азыркы учурда коомчулукта казино маселеси катуу талкуу болуп жатат. Ушул маселе шариятта кандай каралган, өкүмү кандай? Бул мындай да, туугандар. Биринчиден, бир нерсени эске алып алайлы. Бизди жоктон бар кылган Алла Таала, күн сайын өмүр берген Алла Таала дүнүйө акыретке бизге кайсы нерсе пайда болсо, ошону адал кылган жана буйрук берген. Ал өтө боорукер, чексиз ырайымдуу, бизге ырайымдуулук кылып. Дүнүйө акыретте кайсы нерсе зыян болсо, Алла Таала аны арам кылган дагы бизге тыйган. Бул дагы Алланын бизге ырайымдуулук, боорукерлиги. Демек, ушуну жакшы түшүнүң: жараткан Алла Таала бизге боорукер, биздин пайдабызга адал, биздин зыяныбызга арам. Алла адал кылган кыямат күнгө чейин адал, Алла арам кылган кыямат күнгө чейин арам. Кумар ойноо, казино арамдыгында шек күмөнсүз, арамдыгында шектенген өзү арам. Анткени бунда жеке адамдын дагы, коомчулуктун дагы дүнүйөсү дагы, акыретине да чоң зыян. Куран өзгөрүлбөгөн, бурмаланбаган, эң акылдуу, эң бактылуу, эң даанышман инсанга түшкөн китеп. Бакара сүрөсүндө 219-аятта келет: Сенен алар сурашат, адамдар келип, арак жана кумар ойноо туурасында. Кул фихима исм мун кабир, айткын, ал экөөндө, аракта дагы, казинодо, кумар ойноодо дагы, исмун кабир, кичинекей күнөө эмес, бул өтө чоң күнөө. Адамдарга бир аз пайда. Так, көп адамдар ушул жерде туура эмес түшүнүшөт. Адамдарга бир аз пайда деген, жахилиятта, исламга чейин арак ичет эле, кумар ойношот эле. Эгерде чоң күнөө деп эле токтотуп койсо, адамдар ойломок: биз арак сатып пайда алып атпайбызбы, пайда деле бар го, кумар ойноп кичине акча таап атпайбызбы, пайда деле бар го, кичине арак ичип алып, өзүбүздү алаксытып, кайгыбызды унуткан кичине пайда деле бар го. Адамдар таң калышмак. Ошон үчүн Алла Таала айтып койду: бир аз силердин оюңардагы пайда бар го, ошол бар деп. Өткөндө бир депутат келип ушуну айтып атат. Эми бечара, эми өзү бир иш кылса болмок, мейли. Бирок мен Курандын тафсирин айтып коеюн. Бинисбат лахум, өзүңөрдүн оюңардагы ошол силер пайда деп атасыңар го, ошону айтып атат, ошону айтып атат. Исмухума акбар мин нафихима. Ошол аят, ошол эле, ошол аяттын сүйлөмүн аркасын окусаң, эмне деп атат? Ошодон кийинкиси эле: ал экөөнүн күнөөсү, кумар ойноо менен арактын күнөөсү, бунун пайдасы көзгө көрүнбөй калат дейт. Пайдасы чепуха деген сөз. Акбар мин нафихима, эселетип, эбегейсиз чоң анын зыяны. А экөөнүн пайдасы сенин оюңдагы. Давай мындай сүйлөйлү: дүйнөдө өзү пайдасыз нерсе жок да. Жылан менен чаяндын уусунда деле пайда бар, уурулукта деле пайда бар, коррупцияда деле пайда бар. Кичине акылга салайлы, совсем тупой болбойлу. Билбейбизби? Анда сурайлы билгендерден. Билбесеңер, билгендерден сурагыла дейт. Туура эле. Бирок бир жагынан, алхамдулилля, Куранды кармап, түшүнүп, уже Куранды окуганына бир жактан сүйүнөсүң. Будака до конца окусун, болсо мен китеп берейин. Мен 2011-жылы китеп жазганбыз, ошо Куранды жакшынакай окуйт, пайдалуу болот. Эми ал да туура түшүнүш керек. Деңгээл, билим өзүнө, түшүнүгүнө жараша айтып атат да. Бирок ачыктап коелу мына маселени. Сиз жакшы суроо бердиңиз мынаны. Өткөндө да келип атты эле, ана мына деп, мына жооп берип коелу депчи. Таксырлар, Алла Субханаху ва Таала бул кумар ойногон, казино түрлөрү болобу, арагы болобу, башкасыбы, макулбу, электронный рулетка бар, майда чүйдөлөр толтура, ушунун баарын ридсу мин амали шайтан, бул ушундай палиттик, ушундай шайтандын амалы деген. Шайтан каалайт деген. Иннама юриду шайтан, эмнени каалайт? Силердин ортоңордо душмандык салганды, жек көрүүнү салганды, ушундай салат. Фажтанибуху, эй, силерден, булардан сактангыла, бул арам нерселерден, бул шайтандан. Азыркы утурумдук кичине пайданы карап отурбагыла. Фажтанибуху, сактангыла. Лааллакум туфлихун, мүмкүн силер ийгиликке жетерсиңер дейт. Акылдуу адам 1 килограмм пайдага 1 тонна зыянды албайт эч качан. Акылдуу адам. А так, мисалы, карай турган болсок, пайда баардык жерде эле кичине кичине бир аз бар, арам нерселердин деле бар да. Түшүндүрө алдымбы? Ошон үчүн, иншалла, буга неме кылбаш керек буга. А так, бул шайтанды бул аркылуу өтө чоң зыян алып келет. Шариятта мындай эреже дагы бар да, таксыр. Бир нерседен пайда дагы бар, зыян дагы бар. Ушундай келип калса, эмне кылабыз? Бир эле нерседен же бир иштен дейли, пайдасы дагы бар, зыяны дагы бар. Шарият айтат: пайдасын, эй, көзүңдү жум дагы, зыяныңдан сакта дейт. Жалби манфаат, дафи мударрат. Пайда тартуу, зыянды кетирүү деген эреже бар. Пайданы алуу, зыянды кетирүү деген эреже бар. Биринчи зыянды кетирүү каралат, таксырлар. Ошон үчүн, иншалла, кудай кааласа, бир жакшы дуа кылайлы. Биз эки нерсени үйрөнөйлү, туугандар. Акыйкатты ачык айтканды үйрөнөйлү. Экинчиси, баш ийгенди үйрөнөйлү. Баш ийгенди үйрөнөйлү. Акыйкатты ачык айтуу боюнча айтып коюу, сунуштап коюу биздин мойнубузда. Кылуу, кылбаган анар жагы өкүмдарларда. Алла субханаху ва таала китеп ээлеринен убада алынган. Ушул жерде Ибн Касирде да келет, аалымдардан убада алынган. Эмне деп? Силер адамдарга ачык айкын айткыла, жашырбагыла деген да. Ушул убаданы Алла алган аалымдардан. Пайгамбарыбыз хадистеги айтат: эртеге кыямат күнү бир нерседен сизден бир илимди сурап туруп жашырып кое турган болсоңуз, ошол адамга дозоктун отун жүгөн кылып салат дейт. Ошон үчүн, иншалла, шариаттын өкүмү кандай болсо, ал өкүмүн айтыш керек. Иншалла, көбүрөөк дуа кылайлы. Алла субханаху ва таала туура түшүнүк берсин, мамлекетибизге ынтымак берсин, баш ийүү берсин. Чоңдорубузга да Алла субханаху ва иштерине ийгилик берип, кудай кааласа, иншалла, мамлекетибиздин кызыкчылыгы үчүн, жаштарыбыздын пайдасы үчүн кичине бир зыянга чоң немени алып албайлы, акылга сала берип. Алла таала канча күн жашоо берет, кудай билет. Алланын алдына барганда Алланын китеби менен сурак болот. Ошон үчүн, иншалла, арам кыямат күнгө чейин арам. Арам менен арамдар салыштырылат, адал менен адалдар салыштырылат. Эч качан адал менен арам салыштырылбайт. Буну да бир жакшы түшүнүп алышыбыз керек. Арамдын дагы деңгээлдери. Жараткан Алла Таалам баарыбызга берекелүү жашоо берсин, туура түшүнүк берсин.